Жүрөгүм менин дүкү дүк. Дүкү дүкү дүк. Дүкү дүкү дүк дүк. Дүкү дүкү дүк. Дүкүрү дүкүрү дүк, дүкүрү дүкүрү дүк. Дыппа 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 дык. Жүрөгүм менин ракатака дупаң дупаңка дупаң дупаңка дупаң. Менин жүрөгүм. Жүрөгүм менин. Дүк меники. Табадак. Мындай. Ол нормально ырсаң. Жүрөгүм менин. Чымчык сайрап, күн чыкты жакшы маанайда. Эртең менен жумушка шашылам кайра. Машинеге отурдум, баары жайында, бирок көңүлүм түшүп калды жолго чыкканда. Бишкектин жолдору жыртык байпактай, Бишкектин жолдору угри баскандай, Бишкектин жолдору танкка жүргөндөй жана анын артынан бомба түшкөндөй. Машинеде баратсаң, ары бери чайпалып, алты саның алсырап, башың айланып, оңго солго бурсаң да кутула албайсың. Бишкектиктер жашап келет таппай айласын. Бишкектин жолдору жыртык байпактай, Бишкектин жолдору. Таш менен бийлик алмаштырып коет дегенди дүйнө жүзү ойлонбоптур мурда. Ушуну кыргыздардан кийин эстери болуп атат да, таш менен деле алмаштырса болот турбайбы. Бөлөк калкты мынтык менен атса, качат экен. Эй, мынтык менен атып атат деп жашынып качат экен. Кыргызды мынтык менен атса, мынтет экен: «Мынтык менен атып атат, энең таш берчи, таш энең урам деп, таш жыга чабайын энең урам». Ана Чолпонбай каяктан чыкканын билип алсын. Мына площадьты бирок бир чети кичине булгап коюп атасыз, центр. Мындай кылбайлыбы? Баары бир деле кубалайт экенбиз, баары деле качат экен. Бу ак үйдү могу аэропорт жака бир таштактуу жерге эле салып койбойлубу, я? Кандай дейсиңер? Ошол жерден. Бронированный, весь заряженный, тонированный. Ассалам алейкум, брат. Канча деп атасың? 50 сурап атам, брат, сүйлөшөбүз. 50 000 доллар, э? Бул мерс да? Ой, брат, бул Рейндж Ровер да, брат. Ренчикпи? Жакшы. Канча түшөт по городу? По городу где то 17, 15 ушундай болот расход. Все, все. Номерин жазып алып, чалышабыз, брат, э? Всё. Нормальный ренжик экен, э? Номерин алып койчу. Ох, энең, могу машинаны издеп жүргөм да. Махсус машина экен, э? Салам алейкум, кандайсыз? Алейкум. Жакшысың? Жакшы. Канча деп атасыз? 70. 30га бересизби? Сразу. 40. Мейли, байке. Да. Ачсаңыз. Чурма, чур.